Котмандуу таңыздар менен урматтуу телекөрүүчүлөр, Кел чай ичели программасы өз ишин баштайт. Барыңыздарга ийгиликтүү күн болушун каалайбыз. Ар бир аткан таңыбыз ар бирибизге ырыскы, жакшы нерселерди алып келген күн болсун дейли. Урматтуу телекөрүүчүлөр, программабызды баштайлы. Бүгүн 2 саат сиздер менен мен Айпер Адамкулова кызматта болом. Эми бүгүнкү программабыздын деми өрчүсү жөнүндө айта кетели. Пиала Голд чайы. Жаңы Пиала Голд Ceylon дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй бүлөлүк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай жалбырактарын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй бүлөңүздө жакшы көргөндөй, эң сонун чай үчүн жыпар жыттуу байдамдын эң сонун айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Ceylon сүйүктүү тамактарыңыз менен мыктай калышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Биз болсо программабызды улантабыз. Келген коногубуз менен тааныштырып өтөлү. Бизде ырчы, актер, оюнчу, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Сезбек Искеналиев бизде конокто. Кош келиңиз, кутман таңыңыз менен. Кутман таңыңыздар менен, ардактуу, урматтуу ушу кыргыз элим жана ушу Кел чай ичели программасынын туруктуу көрөрмандары, баарыңыздарга бизден ысык салам. Кош келиңиз, Сезбек мырза, көп убакыттан бери сизди чакырып эле жатабыз. Эртең менен туруу кыйыныраак болобу сизге? Албетте. Мен негизи эрте турам өзүмчү. Балдарды бала бакчага алып барып, анан эрте эле турат турбайсызбы? Ооба, анан кайра келип уктайм да. Анан мен билесиздер да, биздин баягы жумуштар кечинде болот. Анан кечинде чарчап келесиң, 12-1де. Анан үйгө келип ысык чай ичесиң, анан телефон чукуйсуң, анан ошентип эле эмне болуп 3-4 болуп кеткенин байкабай калабыз. Анан укташ керек болот да. Адам уктабаса, уктап эс албаса, билесиздер да баягы мындай ден соолукка кичине зыян болушу мүмкүн. Анан ошол учурда биздин да жумушубуз баягы күн түн менен алмашып калгандай да. Негизи эле азыр бир өнөр адамдар эмес, көп эле адамдардын ошондой сезилет да мага, себеби интернетке кирип отуруп бир жакын досум бар. Ошол мындай строго саат 9-14 уктап калат да, бала чакасы мененчи. Ар эле көнүп калдык. Андай чалбай эле калгандан кийин, ооба, баягы ошондой да. Мен алар токтор деп коем. Эрте уктабаш. Эмне мынча эрте уктайсың? Бас укташ керек. Бирок эрте турат. Таң атпай турушат, 6-7 эле турушуп. Мындай мен оюмча эме билбейм, убакыттын туура пайдаланган үй бүлө катары сезем да ошолор. Режимди коюп алышкан, э? Ооба. Жакшы, чынында өзүңүз айтып калбадыңызбы? Ден соолукка зыян алып келип калат депчи. Ден соолукка кандай кам көрөсүз? Ошол жөнүндө баштайлычы. Биринчи эле ушул уйку жагынан айтсам, адам деген эс алыш керек да өзү. Себеби деген адам энергиядан турат да. Энергия каядан турат үчүн уктап энергия аласың, чай ичип энергия аласың, тамак ичип. Адам менен сүйлөшүп, баарлашып энергия аласың, өзүң кесибиңен энергия аласың, эми күндөн энергия аласың дегенде баягы айдан энергия аласың, абадан. Ошонун баарынан ошол энергияңды туура эмес алып калсаң, ошол режим деп коет да, ошол бузула турган болсо эле адамдын ден соолугуна баягы зыяны тие баштайт да. Ошон үчүн жанагы уйку келгенде адам сөзсүз укташ керек. Уйкуну жакшылап эс алдырыш керек. Себеби ошол уктаганда адам кадимгидей денеси дагы эс алып, өзүнүн баягы мээси да эс алып, баягы мындай обновление болот да. Анан ошон үчүн укташ керек деп ойлойм. Бул уктабаса адам анан жана башкаларчы. Эми көчө күлүп бир силердин коллега да бизде эле чогуу келаткан бурукку бир 12 жылкы сүрөт салып коюптур. 10 жыл бурунку 2014-жылы түшүпбүз. Көчө Фейсбукка белгилеп. Ушул качан карайсыз депчи. Баягы эле ойдонсуз го деп сүрөттөчү. Анан немеңиздин сыры эмне деп күлүп атпайбы? Жаштыгыңыздын сыры. Ошо тамашалапчы. Анда эмне деп жазсам деп. Мен негизи 10-дон түнкү 12-ден 22:00-дөн 24-кө чейин карандай чай ичем. Анан андай 12-ден 1-ге чейин плотно тамак ичип туруп, анан причина кипяток ичип жатып алам десем. Кат кырып атат. Азганда эме
ден соолукка эң башкысы ден соолуктун бирден бир жакшы кароонун себеби бул сырткы дүйнөдөгү мындай бытовуха деп коебуз го. Сырткы дүйнөдөгү нерсени ичиңе кирбешиң керек да. Ошол ичке кирбегенде гана адам жакшы эс алат. Ал ичине кирген күнү эле балянын баары башталат да. Кантип мисалы киргизбейбиз, айланабызда болот. Ошо жок, сырттың менен эле кабыл алышың керек да, сырткы дүйнө менен эле кабыл алыш керек. Адамда эки дүйнө бар да, ички дүйнө менен сырткы дүйнө да. Ошо биз ошол экөөнү алмаштыра алабыз да, сырткы дүйнөнүн баарын ичибизге кирип алып эле, анан кайра ошонун эле кайра кыйнала беребиз. Ошонун азабын тарта беребиз. Ошону кирбеген күнү эле баягы ички тынчтык деп коет го. Ичиңде тынч болсо, сыртыңда эле тынч болот да. Биз сырт тынч эмес да негизи. Дайыма сана болуп жүрөсүң, дайыма кыймылда жүрөсүң, дайыма ар бир нерсеге маани беришиң керек. Ал нормалдуу эле нерсе. Ошол эле нерсени сырткы жашоодогу кыйынчылыктарды ичке кирип алганда эле адам ооруй баштайт. Сиз ошону колдоносузбу? Ооба, мен өзүм уже 4-5 жылдан бери ошол техника деп коет го, ошол ыкма аяк, ошол ыкманы мен колдонуп өзгөчө ошо акыркы 1 жылдан бери мындай жыйынтыгын сонун эле көрүп атам. Сонун экен, жакшы кеңеш болду биздин көрүүчүлөр үчүн дагы. Мен дагы бул нерседи сизден көрүп сурап алышым керек экен, Сырткы жашоодо көп да, көп терс энергиялар аябай көп, жакшы энергия да аябай көп. Бирок жакшы энергияны кирсең делечи, добро зло деп коет го. Ошон үчүн экөөнү тең кирсең кыйын. Ошон үчүн экөөнү тең сырт менен караш керек. Ичиңе алын баарын кирбесең эле ичиңде тынчтык болот, жашоого болгон көз карашың мындай сергек көз карашта карайсың, чарчабайсың адам оорубайт. Негизи ушул нерсеге мен неме туура деп ойлойм. Адам негизи чарчабаш керек, адам негизи оорубаш керек депчи. Туп-туура да бул. Биз ооруну дагы өзүбүз чакырып алабыз. Чарчоону дагы өзүбүздөн чарчайбыз. Өзүбүздүн баягы кыргызча ит кыялыбыз деп коет го. Ит кыял деп коет. Ит кыял десе биз аңкылдап беттен алуу эмес. Ит кыял дегенде ошо өзүңдүн оюңду айта албаган адам дагы ошол кыял жорукка кирет. Мококтук, коркоктук, өтүмүң жоктук, ошонун баары кирет да мындай. Кыял жорукка кирет да. Ошол кыял жорук ошону айта албай калсаң да ичиңде калып калат да ал нерсечи. Катуу айтып алганда эле анын кайра эле немеси бар да. Негизи эле бул жашоо, бул сырт дүйнөдө бардык нерсе пайдалуу, бардык нерсе зыян. Мисалы, ошо ичкен тамагыңды эле, суу деле ичсең, көп ичсең зыян, аз ичсең дагы зыян. Ичпей койсоң дагы зыян дегендей. Ошол эле тамак ашың деле ошол, ошол эле кыймыл аракетиң, ишиң деле, акча деле ошол. Акчаң жок болсо жаман, акчаң көп болсо да жаман. Акчаң көп болсо да жакшы, акчаң көп болсо да жакшы. Кыскасы ушул да, анан ак кара деп коет, ак каранын эле адам ушуну түшүндүм, ошо адам ак каранын арбашы менен эле арбашып жүрүп, ак кара менен эле согушуп жүрүп эле бул жашоодон эмне болуп жашап өтүп кеткенин билбей калат экен. Мына ушундай сонун кеңештер болобу да. Сезбек Искеналиевдин бир башка тарабын дагы көрүп атабыз окшойт да. Бир гана чарбачылык жөнүндө сурай бербестен сонун кеңештер берип атасыз да. Негизи ушулар жөнүндө атайын бир окуйсузбу, сабактарды аласызбы? Ооба, илим алдым. 5 жыл окуп, азыр сертификат алдым. Ошол адамдарга жана психология боюнча. Бул азыр ошол көрүп отуруп, азыр каучтарда көйүп кетпеди. Ошолордун сүйлөшүп отуруп, ошо каучтарда сүйлөшүп отуруп, кемчиликтер ушунчалык көп экенин көп байкайм да. Каучтардын өзүлөрүндө. Алар туура эмес айтып алышып, кайра аны оңдой албай калышат да өзүлөрү. Ошон үчүн ойлонуп иш кылган жакшы болот да. Кээ бирөө болсо ошол акчага келип эле такалып, акча бизнес кылып алышта, бизнестин бир угул алышта. Сиз да сертификат алыптырсыз да, сабак берип баштайын деген ойлор жокпу? Жок, мен мисалы бул мен окуган илимде муктаж адам гана келип окуйт. Бул илимде баары бар. Баардык эмне кааласаң ошону бар.
эмне нерсе керек болсо адам ошонун баары бар. Буга эмне түрткү болду сиздин барып окууңузга? Мен деле ошол катардагы жан дүйнөсү жанчылган, баягы жан дүйнө кризисине келген, чарчаган, анын үстүнө чыгармачыл адаммын. Творческий чыгармачылык кризиске келип такалган адам катары ошентип карайлап көп жерден издеп жүрдүм. Жеңилдеп калдыңызбы? Анан жеңилдемек түгүл, жеңил болгондук. Чыргап эле калдым. Ошол баары ошол чыгармачылыгымды да ичиме кийбейм, адамдарды да ичиме кийбейм. Бүт баары жөн эле. Убактылуу келгенбиз, конок акыбалда жашаганга дайым аракет кылдым. Мына ушундай. Азыркы сиздин баягы негизги нерсеңиз кантип жашаш керек, эмне кылыш керек экен? Биринчи орунга эмнени койдуңуз негизи? Бул жашоодо адам жанагы биринчи эме жан дүйнөң эмне жагып турса ошол туруш керек учурда. Жан дүйнөнүн тынчтыгы экен да? Ооба, эң башкысы. Эң башкысы ошо жан дүйнөгө эмне жакшы нерсе болсо, мындай жакшы мындай жан дүйнө чарчабаган нерсе болсо, жан дүйнөгө жагымдуу нерсе болсо, ошонун баарын кабыл алганда. Негизи эле жашоо адам деген өзү баягы отказ кылган эмне го дурус. Баш тартуу. Баш негизи эле бул адам ошо баш тартууну дагы үйрөнүш керек. Кабыл алууну да үйрөнүш керек. Анан биз көп адамдарды мен көп байкайм, мен деле ошонун катарында болчумун. Акылга салып иш кылабыз да, акылга эмес. Жан дүйнөң чечет бул нерсе. Мына ушундай. Сезбек Искеналиевдин сонун сабагында отурабыз, деп коелучу. Чынында сонун бир кеңештерди берип отурасыз да. Келиңиз эми чыгармачылыгыңызга келели. Демек, чыгармачылыкта баягы өнөр жолдо элдер биз сиздердин ырдап, бийлеп жүргөн жакшы жактарыңыздарды гана көрөбүз. Анын артында оор түйшүк бар. Чыгармачылык бул жеңил нерсе эмес, Анан ошол нерселерди жеңил алганга үйрөнүп турсуз да. Демек, жакшы жагыңызды көрсөтүүгө көп аракет кылып атасыз. Бул нерсе мен алган илим, бул мен чыгармачылыгыма аябай пайдасы тийди, жана тийип да жатат да. Себеби бул ыр баягы жан дүйнөдөн чыгат да. Жан дүйнөң менен ырдайсың, анан сенин жан дүйнөң жабыркап, өзүң бир карайлап турсаң, кыйналып турсаң, кантип сен жакшы ырды ырдап жеткире аласың. Же кантип сен жакшы маанай тартуулай аласың. Ырдап аткан жериңе, же болбосо ошол жакшылыгында, анан сен ошол үйрөнүш керек да адам деле буну ырдап атканда, мисалы үчүн сени той эси деп коелу, жакшылык эси, сен ушул биздин конокторго бир жакшы маанай тартууласа экен деп чакырат да. Жакшы сөзүн арнаса экен, ырлары жакшы деп, мисалы ошонун баарын алып кетип, анан сен барып ошону дагы актагандай кылып жакшы жан дүйнөңдү беришиң керек. Бирок өзүң жабыркап турсаң, кантип жан дүйнөң менен жакшы жеткире аласың. Ошон үчүн бул илим мен үчүн аябай жардам тийди. Азыр барам, мен мындайча айтканда чын жүрөгүмдөн жөн эле ырдайм. Жөн эле. Кандай ырлар жаралып атат ошондон кийин? Эми андан кийинки акыбалдагы ырларым азыр мен буга чейинки көп ырлар жазып койгом да. Анан азыркы акыбалым менен жазган ырларымды эми буюрса күтүп атабыз. Буюрса жакында чыгат. Демек, алдыңкы күндөрдө ошондой эле форматтагы чыгармалар болот болуш керек, Ооба, эң башкысы ошолго ушул акыбал менен ички акыбал деп атпайбы, ички тынчтык менен ырдаганда адам ыр бул ички үн да, ички добуш, ичиңден чыгат да, ал сырттан кирбейт да. Анан ичиң жакшы болуп, тынч болуп, жайдары болуп туруп ырдасаң, угуп аткан күйөрман дагы ошондой кабыл алат. Жүрөктөн чыккан чыгарма жүрөккө жетет дегендей экен да. Мына ушундай, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз болсо Сезбек Искеналиев менен маек куруп жатабыз.
бир өзгөчө сонун сөздөр, кеңештер айтылууда. Алдыда дагы сөз кылабыз, сиздер эч кайда алыстабай туруңуздар. Сиздер үчүн жакшы чыгармаларды да аткарып бересиз. Жана жакшы маек, сезбегиз кинолектин дагы бир сонун тарабын көрө алдык дегендей. Сиздер эч кайда алыстабай туруңуздар, биз болсо улантабыз. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Көрсөтүүбүздүн башкы демөөрчүсү Пиала Голд чайы. Жаңы Пиала Голд сыйлоо дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй-бүлөк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай жалбырактарынын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй-бүлөңүздү жакшы көргөндөй, эң сонун чай үчүн жыпар жыттуу байдаамдын эң сонун айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Үй-бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй-бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Цейлон сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Көрсөтүүбүздү уланталы, урматтуу көрүүчү, бүгүн биздин конокто студиябыздын көрктүү коногу бизде Сезбек Искеналиев, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти. Сезбек мырза, эмгек сиңирген артисти деп тааныштырган аябай жагымдуу болсо керек, ырчылар үчүн? Албетте жагымдуу. Негизи ар бир кесипти тандагандачы, мисалы, башынан кандай бир жаңы, мисалы үчүн бир жаңы ырчы болом дейби, же бир юрист болом дейби, экономист болом дейби, жаш кезиңде тандайсың да. Анан эмне деген гана эмоциялар менен тандайсың, эмне деген кыялдар, бүт баары тең. Анан ошол кыялдарыңа жетип, ошол кыялдарың орундалып, ошол эмгегиң баалангандан кийин өзүңө деле мындай тыянак чыгарасың да, бир жыйынтык чыгарасың. Анан ошол сөздү уккан албетте жагымдуу. Жагымдуу, Жагымдуу. 2023-жылы алдым дедиңиз, берилет дегенди укканда кандай сезим болду сизде? Мен берилет дегенде мындай мен бир топ күттүм да, бул боло качан болду экен депчи, ортодон баягы Кудайдын буйругу экен да, буйруган күнү, сааты чыккан күнү баары берилет экен да. Анан ортодон баягы пендечилик кылып, шашып-пушуп, анан баягы өзүңдүн баягы анда мен момундай болуп токтолдум элем да, андай таарынычмын көп, эмне мен бааланбай калдым деген сезимдер болуп, ошол эмне үчүн мен деген мындай, мен деген тигиндей мында деген ичиңде өзүң менен өзүң согушуп жүргөн учурда, ошол учурда атаандаш болуп жүргөн учурда, мисалы көп мындай немесин көрдүм да, запкысычы. Анан ошентип жүрүп, анан баарын үмүтүн үстүп туруп, баарын жанагыдай эле ичимен бул ошол госнаградадан ичимен чыгарып алдым да, чын айтканда. Жай Кудайдын буйругу болду. Анан өзү эле келип калды, ошо кайрылмын мен кандай оон жассам да дегендей, баары Кудайдын буйругу гана болот деп койсом эле, анан кайра жаңыланып келип калды. Анан жаңылык келди, СМС келди, ушундай бир сыйлуу адамдар бар эле. Ошол комиссияда экен ошол адамдар. Анан келип мага жазып калды. Жаңы жылды жакшы эки неме менен, маанай менен тососуң депчи. Жаңы жылда жакшы маанай болду го. Ошол анан дагы бир майрам менен тососуң буюрса деп СМС келип койду. Анан түшүндүм сразу эле. Анан буюрса жакшы жаңылык болгон деп койду. Аябай кузуңдап сүйүнүп, бирок аябай ичиме батпай, ошо как раз машина айдап бир эч ким унчукпай эле кой азырынча деди. Анан мен келинчегим экөөбүз конокко баратканбыз. Келсем келинчегиң башка ким менен бөлүшөсүң биринчи жаңылык. Сразу ушундай болду деди. Айтпа дегенде эле сразу келинчегиме айттым. Анан бир туугандар чогулуп чай ичкен атканбыз. Как раз ошо ушул эле шаарда эле чогулуп атканбыз. Анан барсам эле жетпей дем айта турганга киш жок. Баягы мурдун аргатоо жок дегендей, бөлүшөргө киш жок. Бардым. Баары эле чыдап отурам, бирчи чай ичип отурам. Кантип айтарын билбейт, бирок айтпа деген нерсе бар да. Вдруг баягы болбой калса депчи. Анан моунда отурам, бир мал чыдабай эшикке чыгып туруп, бирдеме айтайын деп турам. Улуу эки байкам айтсам, алар сүйүнүп, эми эч кимге айтпай тур деген кишилерге аларга эми эч кимге айтпай тургула деп коюп, өзүм айтып салдым болгон жерде. Анан ушу где-то декабрдын 15-тери болчу, ошол жаңылык туккан. Анан 23-үндө официалдуу чалышты. Аппараттан чалып,
ушу күнү беребиз, даяр тургула, мындай кийинип келгиле, саат мынчада жолугабыз деп анан чакырып официалдуу келгенден кийин аны элдин баарын айта баштадым уже биз. Эми айта берейин деп. Бөлүшө баштадым мына официалдуу. Анан көпчүлүк мындай да, бул сыйлык бул жеке эле меники эмес. Бул сыйлык мен мисалы ошол эле апамдыкы, Раматылык, ошол эле бир туугандарымдыкы, ошол эле мен күйөрмандарымдыкы бул сыйлык. Мен ушундай кабыл алдым да. Алар болбосо мен ким? Ооба. Туурабы? Ошон үчүн сыйлык бул бир гана. Баягы жана неме деген сөз туура экен да. Сыйлык сиздики, сыймык биздики деген туура экен да ошол сөз. Ошол сөз, ошол эле жердештеримки, ошол эле мугалимки, кыскасы көп адамдын сыйлыгы деп эсептейм. Эң сонун кут болсун, анан жугуштуу болсун бул нерсе. Ошол эле андан чоңураагы эл артисти наамындагы күтөбүз, алыңыз дегендей. Негизи баягы сиз айткандай сыймыктуу нерсе го, ар бир ошол кесибиңде сени баалап турса, ошол нерсе айтылып турса, бул сонун нерсе болсо керек, ырларыңыздан чогуу бийлеп ырдайсыз го көбүн эсе сиз. Өзүңүз биге жакынсызбы, хореографияны өзүңүз коесузбу же атайын койдуртасызбы? Ушул мага кызык да. Өзүм бийлеген жакшы көрөм мен. Өзүңүз жакшы көрөсүз. Жакшы көрөм, мурунтан эле бийлеп ырдап ошо ошо кесибимде дагы мисалы кээде бийлеп алсам мен атайын дискотекага барып эле бийлеп келем, мындай. Өзүмдүн немем үчүн алмага жагат. Ошон үчүн жан дүйнөң эмне жакса, ошону кылыш керек да. Аны баягы жаның тынчалбайт да. Баргандан кийин кадимкидей бийлеп келгенден кийин кадимкидей сергип, эртеси күнү сергек болуп жүрөп калам. Жакшы, ошол көп ырларыңыз менен чогуу бийлеп аткарганыңызды көп байкайм да. Анан кайсыл чыгармаңызды эл көп сурайт сизден? Эми негизи баягы мындай да, элге кеңири тараган чыгармалар бар да. Кеңири тараган чыгармаларың бар баягы хит чыгармаларың деп коем. Ошолорум бар, алар мисалы ошол эле Селки, жүрөккө жүрөк дегендер. Жалгыз гүл, эсимдени көп сурашат. Мына минтипти сурашат. Ошол мына минтипеки. Мына диско ошону да сурашат. Кыскасы баягы. Бирок ошо табитке жарышып аткан кээде мисалы биз бул баягы азыр ушундай болуп кетпедиби? Силер той үчүн эле жазып атасыңар, андай мындай деп эле наразы болушат го көптөр. Жок, биз башка ырларыбыз бар, аларды творческий ырларды көп укпайт. Бирок ошолордун арасынан уккандар болот. Анан тойлордо келип сурап калганда сүйүнүп калсың, ошолордун да көрманы бар экен депчи. Бирок тилекке каршы ошондо ырдай албай калабыз, себеби той ээси суранат да могу ырлар деп жазып берет. Ошол ырлар сөзсүз болсун деп. Анан 2-3 жыл ырдаганга туура келет, анан ырдай албай калабыз да. Мен ойлойм ошон үчүн жанагы концерт берип, ошо концертке чыныгы көрмандар келип, ошол чыгармачыл ырларды, ошол хит ырларды угуп кеткени туура деп эсептейм. Концертиңизди анан качан бересиз? Негизи былтыр, то есть быйыл берейин деп пландагам, анан баягы эмне эле улам эле ары жылып бери жылып финансылуу нерсеге дагы такалат, себеби деген концерт берүү оңой эмес. Анан концертке ушунчалык көп расход кетет. Анан мен дагы мындай эптеп концерт бергенге менин акым жок. Мен бергенге жараша ушундай бир сонун концерт бергим келет. Ошол эле заманбап учурдун эмне талаптары болсо ошонун баарын коюп, жакшынакай кылып бергим келет да. Анан ошого келгенде баягы финансовый нерсеге такалып калат да. Анан сен ошону жылып калат да. Бирок сөзсүз мен берем. Буга чейин деле 5-6 концерт бергем. Анан 2000 ошо акыркы концертим ошо 2011 болуптур. Анан ортодон чыгармачылык кече өткөргөм, мисалы үчүн мындай телевиденияларданчы баягы. Андан тышкары көп эле кылып жүрөм. Мисалы айылма барып 20 жылдыгында айылдан, Кочкордон, өзүм тул өскөн Нарындан ошол жактан өткөрүп келдим 2 жыл. Былтыр концерт 2022 бердим го дейм. Жок, 2022 берип келдим. Анан мына деп эле келип эле баягы эмне эле кыргызча айтканда ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет болуп эле ошого такалып калдым.
Күтөбүз концертти дагы. Чынында баягы көрмандарыңыз көп эле чыгармалар жаратып атасыз. Токтой элексиз, Көп суранат, качан болот деп, качан биз барабыз дегендер көп. Анан ошол өзүм дагы баягы неме албай атат окшойм мындай. Эми анда мисалы бир гана ыр эмес, бизде башка да жумуштарың болуп калат, ортодон гастролуң болуп калышы мүмкүн. Эми бизде адам баягы иштеп жүрсөң, кет чарчайсың, кээде үй бүлөгө дагы неме көңүл бөлүш керек. Мен еще кино тармагындамын. Ал жактан дагы иш алып барыш керек. То есть мындай ар тармакта болгондо кичине ошо мындай улам жылып калганда бирден бир себеби ошол окшойт. Кайсыл бир чыгармачыл инсандын айткан интервью берип атканды угуп калгам да. Сезбек ыр жазганда өтө мындай бийик тондогу ырларды көбүрөөк жазат, жакшы чыгармаларды жазат. Бирок өзү көп аткара бербейт, ырларын башкаларга берет деген сыяктуу бир сөзүн уккам да. Ырларыңыз кандай жаралып атат чынында? Ырлар эми көп. Мисалы ошо ар бир ырдын эмне үчүн берем ырларга? Себеби мен оон жазып атканда ошол ырчыны мен атайын ошол ырчыга жазылгандай сезилет да. Жазгандан кийин эле билинет. Жазып атканда эле ошонун тембри кулат, ошонун ырдап аткан баягы жанры дейбиби, ошонун ошогун келбетине, бүт ошонун стилине дал келет да. Анан ошого сунуштайм дайымачы. Анан кээ бирөө туура кабыл алат, кээ бирөө туура эмес деле неме кылат, мен ага капа болбойм да. Бирок туура кабыл кылгандар мындай баягы адамда бир неме болот го, сезүү бир нерсе. Ошол сезимим, мисалы үчүн ушул ырчы ырдаса деп нет кылып, себеби чыгармачылык неме деле башка тонкий мир да. Анан ошол нерсе немеден келет да, кыскасы. Ошол ырчыга мына сунуштаган ырым мындай жаңылган жок да. То есть баарына ошол мындай туура келген. Туура эле мен жаңылган жокмун ошол ырчыга бергенде, кадимгидей ошол ырдын мен эми ырчынын деп айтпайм, себеби ырчынын жылдызы жанды деп айтпайм. Ошол мен жазган ырдын жылдызы жанды. Ата мен жаздым десем баягы мен укмушмун деген маани болуп калышы мүмкүн. А мен жазган ондун ырдын жылдызы жанды десем туура болот го дейм. Эң сонун ошол нерсе кандай жакшы, ушул адамга жарашат деп берип сунуштаган, ал өзү деле сыймыктануу менен кабыл алса керек деп ойлоп атам да ырчылар. Азыр биз маегибизди улантабыз, урматтуу телекөрүүчүлөр, эч кайда алысабай туруңуз. Дагы да болсо, мына ушул чыгармачылык туурасында жана кино туурасында алдыда дагы сураганга биз аракет кылалы, эч кайда алысабай туруңуздар. Программабызды уланталы көрсөтүүбүздүн башкы демөрчүсү Пиала Голд чайы. Жаңы Пиала Голд Ceylon дүйнөлүк эксперттер тарабынан сиздин табитиңизди жана үй бүлөлүк салттарыңызды эске алуу менен түзүлгөн. Алар эң жаңы чай жалбырактарын кылдаттык менен тандап алышкан. Алар сиздин үй бүлөңүздө жакшы көргөндөй, эң сонун чай үчүн жыпар жыттуу жана байдамдын эң сонун айкалышы. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Үй бүлөңүз үчүн дайым эң жакшысын тандоого аракет кыласыз. Үй бүлөлүк түшкү тамакпы? Пиала Голд Ceylon сүйүктүү тамактарыңыз менен мыкты айкалышат. Пиала Голд чыныгы чай сүйүүчүлөр үчүн алтын стандарт. Ал эми студиябыздын коногу, урматтуу көрүүчүлөр, көпчүлүк сүйгөн ырчы, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, оончу, аткаруучу, актер бизде Сезбек Искеналиев бар. Сезбек байке, сиздин ырчылыгыңыздан сырткары актерлооңузду жакшы билебиз дегендей, кино тармагында да жүрөм дедиңиз, атайын бир жерде иштейсизби? Учурда неме бар, ассоциация кинопродюсеров деген бар. Ошо Кыргызстанда тартылган кино тасмаларда бар. Ошол продюсерлер, бүт продюсерлер, кыргызстандык продюсерлер, ошолордун ассоциациясы бар. Ошол жердин директор болуп иштейм. 2014-жылдан бери. Ага чейин гильдия продюсеров болчу, уюм болчу. Андан кийин азыр былтыртан баштап ассоциация болуп чоң болдук. Ошол жерде жетекчиликти алып барып жүрөм. Эмне иш кылып атасыздар? Ошо кино тармагына болгон баягы иреттөө
кино. Анан ошо бүт бу кинотеатрларга, Кыргызстанда кинотеатрлардын баарына графигин түзүп берип, бул продюсер үчүн, мен өзүм да продюсер болгон, продюсер үчүн аябай ыңгайлуу да. Шарттуу, дүйнө жүзүнүн талаптары бар да, ошо кино чыгарды, мисалы үчүн ар бир 4-күн сайын баягы жагы неме болуш керек. Ачылыш азем болуш керек, то есть премьера, кинонун премьерасы болуш керек. Ошондой мурдай ал реттер жок эле. Бар ким эмне болсо каалаган учурда чыга бермей деген болбойт. Каалаган учурда чыга бергенде көп кинолор банкрот болуп калат да. Анан ошон үчүн продюсерлар атайын могу немеге ылайыктап ошо 4-күндөн кийинки 4-күнгө чейин бир эле фильм чыгат да. Ошондой реттери, анан жанагыдай эми көп эле бул жерде баягы форс-мажорлорчу. Демек, азыркы чыгып аткан кинолордун бардыгын көрүп өткөнсүз да? Ооба. Бул чакыруу барып, ошол атайын ошо өзүлөрү продюсерлар муну түзүп, өзүлөрү түзгөн да. Графиктер түзүп. Жок, ушул асасынан анан мени ошол жака жетекчилик кылышкан. Жакшы экен. Кино жаатындагы оюңуз кандай? Кандай өнүгүп атабыз? Бизнес жаатта бул жак өнүгүп атат дегендер дагы бар. Сиздин оюңуз кандай? Жок, негизи эле кино тармагы Кудайга шүгүр, аябай эле жакшы да, алдыда. Бул өзгөчө учурда аябай немеге чыкты да, бийиктикке чыкты. Бир гана ошол тыйын жагынан дагы, жана ошол эле сапат жагынан дагы, жана ошондой эле бул дүйнө жүзүнө таанытуу боюнча дагычы, бул кино өзү аябай сонун нерсе да, ичинде кинонун ичинде аябай жакшы философияны, жакшы адамды тарбиялоо деп коелу, адамды колорит, ушунун баарын акырын салт-сана, ошонун баарын акырын кошуп коюп туруп эле элге мындай неме менен эле баягы кээ бирөөнү кулагына куюп кое албайсың да, кино менен акырын эле жеткирип койсо болот, тарбиялап койсо болот. Ар биринин жан дүйнөсүнө акырын жеткирип койсо болот. Бул жерде да көп нерсе бар. Анан финансылык жактан дагы жакшы тапкан фильмдер чыгып атат, кассовый фильм деп коюшат. Ал дагы өзүнчө. Мисалы үчүн эң кубандырган нерсе ушу СНГ боюнча деп коелу, СНГ боюнча өзүнүн киносуна, өзүнүн продукциясына барган, то есть продукция да биздин өзүбүздүн кыргыз эли. Ошол эң баягы ушундай СНГ боюнча биринчи алдыда турган, өзүнүн киносуна барып, мындай өзүнүн киносуна салым кошкон Кыргызстан мамлекети бар да. Бул ошол нерсе сыймыктандырат дагы бир нерсе. Жакшы. Сизди биз баягы актер катары эле кино тармагында билип калганбыз да. Анан продюсер катары азыркы учурда сиздин оюңуз кандай? Кайсы бир режиссерду баса белгилеп айта алат элеңиз? Жок, азыр биринен бир ашат да. Эмнеге дегенде, бул жерде кандай айтсам, мындай конкуренция жана ошол эле учурда сапат, өсүү. Конкуренция болгон жерде өсүү болот да, конкуренция жок жерде эч качан өсүү болбойт. Бул жерден биринен бир ашат. Мисалы белгилей кетсем, сапат боюнча Кожо жаш, Ак баранын көз жашы, мисалы Чыңгыз Айтмактын чыгармалары баары киного түшкөн. Ошол эле учурда Бөрү сынданып деген фильмди билесиңер да. Ошол фильм Совет учурунда эле эң кассалуу фильмдердин бири болгон. Көрдүңөр, бизде бул нерсе биздин уюткубузда бар да. Ошол нерсени азыркы биздин продюсерлар, жаңы терминдер пайда болду. Азыркы продюсерлар, азыркы режиссерлор ошол нерсени кайра эле улантып, ошол уюткуну дагы мындай да, учубуз кур эмес кыскасы. Ошо менен акырындык менен келатабыз. Мыкты режиссерлор бар, ар биринин мыкты проектлери бар, кинолору бар. Мен анын баарын баягы бир-бирден баса белип айткым келбейт, бирок үстүртөн айтайын да, баягы баарына мен баардык режиссер, баардык продюсерлордун баарын ошол немеге, ошол табакка аралашкан адам катары, ошол түйшүктү көргөн адам катары, ошол нерсени, ошол жаатта аралашып жүргөн адам катары ар биринин эмгеги мен үчүн баалуу.
Мына ушундай жакшы кино жаатында ушу атаандашуу менен жакшы нерселер, кинолор жаралып атат, чынында өзүңүз баса белгилегендей. Атаандаштык жөнүндө сурагым келип атат сизденчи. Ырчылык жакта деле атаандаштык болбосо өсүү чынында болбосо керек, Ооба. Анан ошол эле учурда дос дагы болуш керек дегендей. Атаандаштык, достук ырчылар арасындагыны айтып бериңизчи, кандай болот? Негизи достук болобу чынында? Жок, достук албетте болот. Эми аны сен туура кабыл алсаң да, биздин ошонго келгенде ажырым пайда болуп катпайбы? Дос деп коюшу эле, бирок ичинде атаандашуу көрө албастык илинип калат да. Ошону мен өзүм башыма өткөн да, чындап келгенде. Мен оюмча доско да татык болуш керек. А эң башкысы жана атаандашуу деген нерсени туура кабыл алганды үйрөнүш керек. Биз туура эмес кабыл алабыз. Атаандашуу бул сени жакшы нерсеге алып барат. Сен туура колдонсоң. Туура эмес колдонсоң, атаандашуу сени көрө албастыкка, кызганууга, ошон жаман нерселерге алып барат. Ичкүйдүүлүккө алып барат. А ошону эле атаандашууну мисалы бир өнөр адамы, ырчы деп коет, коллегам бир жакшылык жасаса, мен эмнемгем мындан? Мен деле жакшынакай жасайын. Алтсан маман ушундай эле үнүм бар дейли, ушундай эле көрөрмандарым бар деп туура кабыл алганды үйрөнсөк, анда жакшы. Туура эмес кабыл алсаң, анда жаман. Ошон үчүн атаандашуу сөзсүз болуш керек. Чыгармачылыкта достор барбы? Бар. Мисалы ошол мен жакын досторум, шен элештерим бар, ошол эле Сема Самарбек, ошол эле Урмат, Замирлер менен мындай үй бүлөлүк жакшы катыштабыз, чындап келгенде. Аларга мисалы мен аларды ошол эле учурда конкурент деп деле көрөм, бирок ошол учурда досум деп көрөм. Алар мени кандай көрөт билбейм деп койсун. Аларга айта албайм деп койсун. Алар жөнүндө айта албайм деп койсун. Алар өзүнө сурап коюш керек. Өзүнө сураш керек. Жакшы. Эң сонун ушундай бир ойлорду угуп калам да, чыгармачылыкта дос жок болот деп дагы айтып калышат го. Бир гана атаандаштык ал, жөн гана досум деген сөздү бир эл көзүнө айтып койгондой депчи. Ошондон улам сурап калдым. Эми билбейм. Мен чын айтсам мындай. Ал нерсени деле ар бир адам кандай кабыл алат? Кабыл алуудан экен да. Кабыл алуудан да, кандай колдонуудан ошол нерсени. А эгерде бардык эле жерде өзүнүн мындай кызыкчылыгын эле ойлойт да, любой эле адамчы. Любой эле бир эле ырчылыкта эмес, бүт эле жерде, бүт эле кесипте өзүнүн кызыкчылыгын ойлойт. Анан өзүн аябай бийик коюшат любой адам, анын үстүнө азыр неме болуп калды го мындай, аябай баары эле акылдуу го. Баягы эч кимди таң калтыра албайсың, эч кимге акылдуу боло албайсың. Бирок эң башкысы ошол акыбалыңды сүйлөшүп, баарлашып, кантип бир ошол эмеңди, мисалы, ошол балага болгон, досуңа болгон же коллегаңа болгон мамилеңди жылуу сезимдер менен эле берсең, ошондо туура эле болот деп. Өзүңдү мисалы үчүн өзүңө мен дей берсең, анда айлана чөйрөңө болгон мамиле таптакыр өзгөрүп кетет. Ошон үчүн бири-бириңерди сыйлагыла, урматтагыла, анан жана көңүл тамчы дейт го. Эң кыскасы бири-бирибиздин көңүлүбүздү оорутпайлы. Мына ушундай сонун сөздөр менен ошентип эле чай ичип алдык. Ушундай ооба, сонун сөздөр менен эфирибизди жыйынтыктайлы. Сезбек байке, сизге чоң рахмат. Бул бизден белек болсун, үйгө барып чай ичип коюңуз, Макул. Биздин белегибизди кабыл алды. Ысык чайдан ичип коюңуз, Пиала Голдтон. Биз болсо эфирибизди жыйынтыктайбыз, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан көрүшкөнчө амандыкта болуңуздар.